Ассалам алейкум. 5-сентябрь 2020-жыл. Бизге Боорукей бир туугандар ушундай iPhone деген телефон алып келип беришти, баардык зарядниктери менен, баардыгы менен. Абалы өтө жакшы. Кудай буюрса, биз айткандай эле, Кара Көлдө 5242 окуучу окуйт. Анын ичинен 37 баланын үйүндө ушундай смартфону жок же атасынын же апасынын смартфон телефону жоктугуна байланыштуу өзүлөрүнүн тапшырмаларын эжекелерине бере албай, жөнөтө албай отурушкан убакта биз жардам сураганбыз, хоть б/у телефон болсо да алып келип бериңиздерчи депчи. Мынакей, адамдар бар экен, беришен адамдар. Садакаңыздарды Аллах кабыл кылсын. Кудай буюрса, азыркы учурда ушул беш телефонго акча чогулду, анан бирөөнү алып келип беришти. Иншаллах, Кудай буюрса, ушуларды Кудай буюрса беребиз деп турабыз. Дагы кимде ким кала үйүндө ушундай б/у телефондор болсо, бизге обязательно WhatsApp колдоно турган телефон болсо эле, иншаллах, абдан жакшы болот. Баарыңыздардан суранам, келиңиздер, кайдыгер карабаңыздар, колуңуздардан келген жардамыңыздарды бериңиздер.